Adamlar tez эле салып койду, мага кыйын болду дейт, жаңы туулган баладай кап кеттим дейт көчөдө. Өздөрүн коопсуздугу үчүн булар биринчи ушундай нерселерди жасап алып туруп, эми жасап, бул жакты аткылаган, эмне кылган, андан кийин кирген да, биринчи ушундай эмелерди жасап, позицияларды жасап. Андай жерлерде анча-мынча тоок, боокторду алып келип, башын жууп салып, ошолорду дагы тамак кылышкан окшойт. Бүтпөрүн анан дашарактарды алып келип жешиптер. Жигули автоунаасы. Бул мен өзүмдүн жеке машинам болчу. Мына ушул дагы ошол кезде көзгө көрүнбөй калды ушул жерде, мына ушинтип. Ушундай абалда болуп калды, өрттөнүп. Бүт бары. А бул жак болсо менин ошол 5 комната үйүм бар болчу бул жерде. Ушул жерде ата энем менен, бала чакам менен ушул жерде турчубуз. Мына ушинтип эч нерсе калбай. Талкаланып калыптыр. Мен азыр бул жака кээде ошол бала чакамды көрөйүн дейт да. Бирок ушуларды көрүп ошол баланын бир психологиясы бузулбасын деп алып келбей отурам. Баланын көңүлү назик да. Муну караңыздар, балдарым тээп жүргөн велосипедтерге чейин барып көрүп салышыптыр. Ошол бир эки саатта сезгенде биз уже мен документ менен деле жумушум болуптур. Мен ушул элдерди деле алып чыксам деген бир гана ой, ошол ой туруп алды да. Биринчи машина менен чыгарып аттык, кийин анан уже көчөлөр жабылгандан кийин анча-мынча ошол полялар менен качырып аттык да калган катканды. Биринчи ошол жаш бала жанагы кары картаңдарды ошентип чыгарып аттык. Чыгаргандан кийин анан бул жака келип ошол анчамчалар турушту ушул жерде, ошол айылды коргоп. Андан кийин алар уже оор техникалар менен аябай көп болуп келгенден кийин ошол калган каткандар дагы чыгып кетишке аргасыз болдук. Ошентип чыгып кеттик, анан кечинде тияктан карадык, айыл бүт баары өрттөнүп атканы көрүнүп турду. Жүрөгүбүз сыздап карап турдук, эмне кылабыз анан. Мен азыр барып көрүп келдим, эч нерсе жок. Бир эле үйдүн пайдалы калган. 25 чакты тоогум бар эле. Ошон тукумдарын мамилерге сатып, мен өзүм кичине болсо да күйөөмө жардам берет элем. Жумурткасын сатып. Алардын бардыгын баштарын жулуп, бул жак жагында пиширип, порттоп жептирилер. Кыйын болуп атат, палаткалар тешек. Суу өтөт кеч уктаганда. Ошо кичинде эми тарак турук болсо дагы коркуп жашайсың да, дагы башталып кеттиби деп. Мен күйөөм бардык элдер жашаса да мен лично мен барып жашаймын дейт. Өзүң элестетип көр дейт, атаң тиги берген өрүктөрдү тажик келип кагып атканын дейт. Мен бир барамын дейм, бир барбайм дейм. Если барсак, балдарым окушка келип атса, тийиш кылабы тажиктер дагы деп ошо Тажикстандын жолу менен барып келет да мектепке. Ошого балдарымдын келечегин ойлоп, биринчиси болуп калса эмне болот деп. Эртерээк чек араны чече берсе мамлекетибиз, биз да ушул тынчтык күндө жашайбыз деген үмүттө отурабыз. Атыштарын болуп турган биз качып эле үйрөнүп калганбыз. Биз дагы ушундай болот деп эле ойлогонбуз да, таш уруш менен эле кичине ок атыш менен токтоп калат деп ойлогонбуз. Бирок мынчалыгын билген эмеспиз да. Анан 2 жыл мурда ошол жерде уруш болгондо кайнатамды дагы урган тажик жарандары акыры каза болуп кетти. Кайнатамда бир уул, 5 кызы болот. Sigan oynamıyor!